Ош шаарынын Кулатов кече районундагы Газпром спорт залында 100 орун даяр. Мында Ош шаарынын мэри көзөмөл кылып таанышып чыкты. Аталган стационардык жай бүгүнкү күндөн тарта ишин баштады. Бейтаптардын орундуктарын жайгаштырууга өзгөчө кырдаалдар министрлигинен жана Ош шаардык өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан 60 куткаруучу тартылган. Жалпы 455 ушундай койка даярдаткан элек бүгүнкү күндө 160 бош турат. Калгандары мына ошол илдетке чалдыккандар жатышат да. Мен айтар элем, эми бул орундуктар толбосун, элибиз ушул жарандар бул эми алдын алуу иштери болуп атат да. Мен каалабайт элем ушул орундар толук толгонун, бирок бардык нерсени биз алдын алуу иштерин жүргүзүп атабыз да. Күндөзгө стационардык жайга айланган спортзал бүт шарттары менен ылайыкталып жабдылган. Бул жерде пневмониянын жеңил жана орто түрү менен ооругандар кабыл алынат жана бекер дарыланса болот. Учурда 2 дарыгер бар. Күндөзгө стационардан эмне болгондо келип, симптомдору бар, ошо назначение алынган, кылынган бейтаптар келсе, биз дагы карап, бул жерде өзү да назначение кылып, керектүү жардам көрсөтөбүз симптомдоруна карап. Анан кайрылса, бар эле кайрылса боло берет, ооругандар, температурасы барлар, симптомдору барлар, деми кысылгандар, эгер рентгенден пневмония деп чыкса, анан бизде бул жерде оор акыбалда бейтаптарды кабыл албайбыз, орто жана жеңил акыбалда бейтаптарды кабыл алабыз. Анан биздин руководство айтканда дары дармектер баары бар, жатканда бекер болот дары дармектер, жаткан эмесине да акча төлөбөйт, бекер болот баары. Карайбыз Кудай кааласа улам келишинче. Эсиңиздерде болсо 7-чи канал кризистик кырдаалга байланыштуу өлкөдөгү бай манаптарды элге жардам берип колуна кол, бутуна бут болууга чакырык таштап келген. Ал эми муну коомчулуктагы колдоп чыгышты. Натыйжада аягында көптөгөн колуна бар адамдар, ишкерлер жардамга келишти. Мунун алардын бирин айта кете турган болсок, бул классик мейманканасынын ээси Азамат Ажиматов. Учурда ал мейманканасын пневмония менен ооругандар үчүн берип, учурда 70 орундук даярдалды. Мейманкана күндүзгү кабыл алууга даярдалып, пневмония менен ооругандарга ылайыкташкан. Мындагы дары-дармек тамак аш жактарын өзгөчө кырдаалдар министрлиги камсыздайт. Бул жакта бизде эле тяжелый тяжести шарттары жок. Там реанимация менен жок, но этот мындай басып албаган кислородный концентрат керек пациенттерде принимать этебиз. Ушул мына эртеңден баштап буюрса уже будем принимать. Врачтар келсин, алар бар жөн даярдап уже. Тенден башта. Бирок пациенттерди телефон аркылуу кабыл алат экен. 181 ушу скорыйга чалып, анан ушул жактан распределять этет экен. Жана противочумка, маска, бүт бар ушул жерде сакталат, бул склад. Да башка номерлер болсо, жатаканасы. Мамлекеттик миграция кызматынын жетекчиси Болотбек Ибраимжанов да Sunrise мейманканасын пневмонияга кабылгандар үчүн оорукана катары пайдаланууга берди. Мында 50 койка даярдалып, 3 дарыгер иш алып барат. Бүгүндөн баштап даярдаса, все медиктер жерге да бөлөбүз. Учурда дары-дармектер жетиштүү, чет өлкөдөн келген кычкылтек концентратору аймактарга жөнөтүлүүдө. Ал эми Ошко өкмөт тарабынан 100 кычкылтек концентратору келди. Бүгүнкү күндө ана 500 ошол кислородный концентрат Кыргызстанга келди. Бүгүн биздин Ош областы, Ош шаарына 100 бөлүндү. Азыр республикалык штабтан айтылды, анын 50 биздин шаарга бөлүнүп атат. Биз азыр дагы кайрылдык, жакын арада дагы келсе дагы 100 үчтүк биздин Ош шаарына бөлө турган болушту кислородный концентрат. Андан сырткары бизде бүгүнкүдө 22 ИВЛ аппарат бар. Бул дагы мындай жетишсиз, биз дагы бул боюнча республикалык штабка билдирип атабыз кислородный концентраттын ИВЛ аппараттардын жетишсиздигин. Эми бул мамлекет тарабынан Кудай буюрса мына жардамдар бериле баштады, мына алды келе баштады. Биз дагы кошумча колл центр ачканбыз, 2 колл центр бар болчу. Андан сырткары 10 колл центр ачып 12 колл центрге көбөйтүп да. Азыркы учурда колл центрлер иштеп, колл центрде 10 жогорку даражадагы биздин дарыгерлер кеп кеңеш берип отурушат. Кырдаалга байланыштуу Ош шаардык мэриясы билими бар медицина кызматкерлерин жардамга чакырат. Кайрылгандар Ош шаардык ооруканасы менен байланышса болот, айлык акысы берилет. Станционардык жайга айланган жеке менчик жайлар оорунун жеңил жана орто абалындагы ооруларды кабыл алат. Алиев көчөсү 143 классик мейманканасы 70 орун. Масалиев проспектиси 105 Б Sunrise мейманканасы 50 орун. Курманжан датка көчөсү Ошмонун номер 1-2 жатаканасы 300 орун.
Кулатов кечи району Газпром спорт залы 100 орун. Жарандар 118 номери менен консультация алса болот. 103 номерине оор абалдагы жарандар кайрылат. Жардамга кол сунгандардын катарын Ош мамлекеттик университети да толуктайт. Окуу жай студенттик жатаканадан 300 орун берди. Учурда дагы керектелүүчү каражаттар даярдалууда. Мындан сырткары кыйын кырдаалда кайдыгер карабай көмөктөшүүгө келген уюм ишканалар көбөйүүдө. Мерим Алмазбек кызы Бактияр Асылбек уулу 7-канал Ош.